оштун ноокат районунда шайлоочулардын добуштарын сатып алуу фактысы аныкталды бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди ага ылайык жетинчи ноябрда жогорку кеңешке бир мандаттуу номур төртүнчү көк жар шайлоо округунан депутаттыкка талапкер ноокат районунун дөң кыштак айылынын жашоочулары менен өзүнүн үгүтчүлөрүнүн катышуусунда жолугушуу өткөрүп айыл жашоочуларына таза суу жана жолдорду оңдоо үчүн жардам берүүнү убадалап жолугушууну аяктап кеткен андан кийин депутаттыкка талапкердин жаңы ноокат айыл аймагы боюнча штаб башчысы менен шайлоо участкасынын төрагасы өз ара сүйлөшүп добуш сатып алуу максатында депутаттыкка талапкердин атынан араван районунда жайгашкан цемент заводунун айдоочусу менен бир жүз кырк тогуз миң беш жүз сомдук отуз тонна цементти ошол эле күнү саат жыйырма эки нөль нөл чамасында жаңы ноокат айылынын борборунда жайгашкан курулуш материалдарын сатуучу дүкөнүнүн кампасына алып келишкен отуз тонна цементти кампага айылдын жашоочуларынын катышуусунда ашар жолу менен түшүрүп алышкан цемент түшүрүлүп бүткөндөн кийин ашарга келген тескей бөлүмүнүн жашоочуларына депутаттыққа талапкер тарауынан айылдын жолун оңдоо үшін жіберілгендігін айтып номер 2-ші қатарда турган талапкерді колдоп добуш берип коюуну өтүнгөн сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө күнөөсү далилденгендиктен талапкердин жаңы ноокат айыл аймагы боюнча штаб башчысы 192-ші берене боюнча каралган кылмышты ал эми шайлоо участкасынын төрагасы ші үчүнчү 2 ші бөлүгүндө каралган кылмышты жана жоруқтар жөнүндө сексен жетинчи беренесинин экинчи бөлүгүндө каралган жорукту жасагандыгы боюнча шектенүү катары кабарлама берилген сотко чейинки өндүрүштүн тергөөсү аяктап айыптоо актысы түзүлүп соттук кароого жөнөтүлгөн